Орусиянын оппозициячыл саясатчысы Алексей Навальныйды 17 январдын кечинде Шереметьево аэропортунун паспорт көзөмөлүнөн өтүп жаткан жеринен полиция кармап кеткени дүйнө коомчулугунун назарын бурду. Саясатчынын кармалышы боюнча АКШнын шайланган президенти Джо Байдендин өнөктөшү Джейк Салливан үн катып, тез арада Навальный бошотулушу керек экенин твиттерге жазды. Мындан сырткары Германиянын вице-канцлери Олаф Шольц, Чехиянын тышкы иштер министри Томаш Петр Шичек, укук коргоочуларды Amnesty International уюму жана бир катар саясатчылар Путин оппозицияны көргөндө кандай дүрбөлөңгө түшөрүн айгинелеп жатат деп саясатчынын кармалышы мыйзамсыз экенин айтышкан. Навальный Берлинден узакка созулган дарылануудан кийин кайтып келген. Ал новичок түрүнө кирген зат менен ууландырылган деп Германияда дарыланып жаткан. Саясатчы өзүнүн ууландырылышы боюнча орус бийлигин жана президент Путинди айыптаган, бирок муну орус бийлиги четке кагууда. Апта башында Орусиянын жаза аткаруу боюнча Федералдык кызматы оппозиционер саясатчыны Ив Роше компаниясынын ишине байланыштуу сот жыйынына чейин эле кармай турганын билдирген. Анын алдында мекеме саясатчыга федералдык издөө жарыялаган. Ошондой эле Орусиянын тергөө комитети оппозициячыл саясатчыга дагы бир кылмыш ишин козгогон. Навальный түшкөн учак Внуково аэропортуна эмес, Шереметьево аба майданына конгон. Жергиликтүү маалымат каражаттары полиция саясатчыны тосууга келген Внуково аэропортундагы тарапташтарын кармап кеткенин жазды. Ал эми оппозициячыл саясатчы паспорт көзөмөлүнө чейин журналисттердин суроосуна жооп берип, өзүнө карата козголгон кылмыш иштерден коркпой турганын айткан. Здесь мой дом, я приехал сюда, и я приезжаю, меня все спрашивают. Мен Орусиянын жараны болгондуктан үйүмө кайтып келүүгө толук укугум бар. Мен эч нерседен корккон жокмун. Мага карата козголгон кылмыш иштер атайылап жасалган.